Бизде Ош шаарында онкология больницасы бар. Ал жерде нур терапиясы жоктугунун айынан 3 областын оорулуулары бизге Бишкекке келип атышат. Бишкек онкология больницасында ушунчалык кече мен кечкурун барып оорулуулар менен жолугуштум. Ал жерде очередь экен да. 10 күн, 15 күндөн очередке турушуп, Ош, Жалал-Абад, Баткен, Жалал-Абадтан келген оорулуулар жата турган жерлери жок, автовокзалга, аэропортко барып жатып келип дарыланып атышат. Мен сизден сурана турган нерсе, Ош шаарына онкологиялык жакшы заманбап оборудованияларды коюшубуз зарыл. Бул даже кандай десем, биз экөөбүз бүгүн мүмкүн сүйлөшүп турган кезде бир адамыбыз, жараныбыз өзүнүн өмүрүнөн ажырап жатат. Ушул оборудованиялардын жоктугунан. Мисалы үчүн нур терапиясы өзү стандарт боюнча 200-300 адамга бир нур терапиясы болуш керек экен. Бизде 7 миллион калкка бир нур терапиясы биздин Борбор Бишкектеги онкологияда жайгашкан. Ошол себептен ушундай очередтер болуп жатат. Сизден сураныч президентибизге айттырып, тийиштүү министерстволорго айттырып, Ош областында шаарында жайгашкан онкологияга заманбап оборудование койдуртайлык.